Жайдын аптаптуу ысыгынан тажаган тургундар ар кандай көлмөлөргө сууга түшө баштайт. Бирок көлмөлөрдө коопсуздук чаралары толук канааттандырбайт. Мындан улам жаш өспүрүмдөр арасында өлүмдөр көп катталууда. Маселен, Москва районунда жай башталары менен бир бала каза болуп, 4 ата-энеге протокол түзүлгөн. Быйылкы жылы жалпысынан Чүй областы боюнча 31 адам сууга чөккөн. Анын ичинен Москва районунан бир жаш өспүрүм сууга чөгүп кетти. Бул боюнча алуулук иштери жүрүп атат. Бардык көлдөрдү, пурттарды Москва районунун ички иштер баш бөлүмү менен чогуу рейдтер жүрүп атат да. Андан тышкары биз өзү дагы байма-бай рейдтер жүргүзүп атабыз. Гезиттерге статьялар чыгып атат. Андан тышкары ошо Москва районунун ярмарка базарында радиорубкада байма-бай угулуп атат да, демек радиорубкага бергенбиз. Андан кийин ушу аймак башчыларына ушу жалпы Москва районунун администрация башчысынын 4 майда дагы 3 буйругу чыккан. Сууда түшүү коопсуздугу боюнча адамдын өлүмүнө жол бербөө боюнча ал боюнча да чоң жакшы иштер жүрүп атат. Москва районунда көлмөлөргө суу толо баштагандан бери сууга түшүүгө тыюу салынган тактайчалар орнотулган. Мындан тышкары тиешелүү адистер рейдтик иш-чараларын күн сайын өткөрүшүүдө. Ошо 72 көлмөлөрдүн ар бир ээлерине жана айыл өкмөттөрүнө эскертүү буйрутмалары тагылган, запретный эмелер коюлган, штакеттиктер бизде түшпөгөнгө. Жаш өспүрдөрдүн алдын алуу иш-чараларынын негизинде рейд өтүп, бизге 4 ата-энеге протокол түзүлдү. Мындан ары дагы элдердин коопсуздугун сактоо үчүн байма-бай рейдтер бизде жүрүлүп жатат. Бул жолку рейдке биздин чыгармачыл топ да катышты. Район боюнча 72 көлмө бар болсо, анын экөөсүнө барганыбызда эч кандай өспүрүмдөрдүн жана тургундардын сууга түшүп жүргөнүн көрө алган жокпуз. Демек байма-бай рейд өткөрүүнүн үзүрү десек жаңылышпайбыз. Москва районунун суу объекттеринде кырсыктарды алдын алуу боюнча сууга түшүүгө тыюу салынган жерлерде ушу районубузда жалпы иш чаралар жүргүзүлүүдө. Айыл аймактар тарабынан ошондой эле райондук билим берүү бөлүмү тарабынан окуучулар арасында жана калктын арасында бул көйгөйлөр боюнча абдан чоң түшүндүрүү иштер жүргүзүлүп атат. Москва райондук мамлекеттик администрация тарабынан ошо суу объекттеринде кырсыктарды алдын алуу боюнча буйрурма кабыл алынган, тиешелүү органдарга тапшырмалар берилген. Кошумчаласак, аталган райондо буга окшогон коопсуздуктун алдын алуу рейдтери мындан ары да байма-бай өткөрүлүп, тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлмөкчү. Нурай Кайратова, Келдибек Уланбеков, СТВ, Москва району.